Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга ушул аргын тай чыгат экен, достор. Полторашка экен. Азыр маалыматын алып берейин. Умарке, полторашканын бир маалыматын айтыңчы, породасын, теги кандай жылкы? Теги энеси англичан, атасы карабайыр. Карабайыр менен англичан аргын, э? Аргын. Миңге болгон бул? Минге үйрөтүлгөн. Зеригип калыптыр, э? Зеригип калды кичине туруп. Англичан менен карабайырдын аргыны экен, достор. Тору кашка, өңү түзү. Кулактар камыш кулак, арткы эки буту ак, өңү тору түстө. Бастырыңчы. Жеңил да. Бери жака кайтарың. Бишкекте турат, достор. Жаныбар. Бунун баасы канча болот, Умарке? Баасы 165 000, кеми бар. Жеп ичкендери жакшыбы? Жеп ичкендери бар. Жакшы. 165 000, кеми бар экен. Жеп ичкендери жакшы дейт, достор. Зеригип калыптыр, э? Кызырынып. Калды. Кем болобу? Кеми болот. Бою канча? Бою 1.55тен өйдө, 1.60ка жакындап калат. 1.55тен өйдө, э? 1.55 плюс экен, достор. Номерлер калтырабыз, жакса байланышка чыга бересиңер, достор, келип көрөсүңөр. Бишкекке, Степнойго келесиңер, номерлерге байланышып көрсөңөр болот, достор.